Арыбаңыздар, туугандар. Мынакей, суу чыкты. 2-3 күндөн бери чыгара албай, эсибиз ооп, бирок мынакей, акыбети кайтып, 250 куб бата турган бассейнибизге, оут дейт кыргызча, кауз дейт, кыскасы, бассейнге суу келди. Куттуктап койсоңор болот бизге. Буюрса, эми муну ийгилигин Кудай өзү берсин. Канча мээнет кылып атабыз. Саат карап койчу, саат 12 болуп калды. Саат 12 болду. Канча убакыттын ичинде ушул бассейн толот экен, айтып беребиз силерге, маалымат берип турабыз, туугандар, көз салып тургула. Мынакей, тетиги арттагы талаага тамчылатма ыкмасы менен дарбыз, жүгөрү, помидор, акычики деп коет го кыргызча, өстүрөбүз органикалык таза препараттар менен. Анан жейсиңер. Бишкек шаарын камсыз кылабыз. Ушу Байтиктен эле чыкпай, Байтикте эле талып кетип эле, Бишкек шаарына жетпей, ызы чуу болбосо болду. Талаш тартыш болуп, ошондой эле болсо болду. Туугандар, аябай чоң мээнет салып атабыз чындыгында. Эми акыбети кайтсын. Акыбет кайтсын. Ооба, жер эмгекти жебейт деп айтат, билесиңер да. Эл эмгегин жер жебейт. Эл эмгегин жер жебейт дейт. Мынакей, түзөп койдук экен. Ата бабаларыбыздын арбагы колдосун, Жараткан өзү колдосун, көз салсын бизге. Анан эң башкысы эл журт, сиздер көз салгыла, биз сиздерге зарбыз. Кандай дедим? Туура, эл менен элсиң да. Эл менен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң дейт. Силердин ичиңерде жүргөн эле биз уул балдарыңар болобуз, туугандар, көз салып тургула.